Баракатух. 2019-жыл, 2-февраль. Аллахтын жардамы менен, боорукер бир туугандардын себеби менен Өзгөн шаарынын Ана Кызыл айылына келип, мынакей эжеге дагы, буюрса, экинчи курс лечениясына, буюрса, мынакей дары алдык. Бул дарынын баасы 9200 сом болду. Буюрса, азыр мынакей эжеге өзүм тапшырып жатам. Кимде ким ушул ишке жардамын кошкон, өзүнүн жардамын берген бир туугандарыбыз бар, ошолорго Аллах ыраазы болсун. Мынакей эженин азыркы акыбалы, Кудай буюрса, кичине болсо дагы оңолуп, жакшы болуп калды. Эже өзүнүн ыраазычылыгын айтып отурат. Мынакей эжеге тапшырайын, анан эже дагы өзүнүн сөзүн айта турган сөзүн айтсын э. Рахмат сиздерге да, рахмат ушуну алып келип, колуна тапшырып атасыздар. Экинчи жолу лечениямды кылып атасыздар. Рахмат, Алла ыраазы болсун, көп жашаңыздар. Ушу ишиңиздер ийгилик, тапканыңыздан берекесин берсин, ушу алып келген дарыңыздардан берекесин берсин, мага ушу шифа болуп кетсин, жакшы болуп кетейин деп катарында. Ушу берген, ошо неме алдыма алып берген адамдарга да рахмат, Алла ыраазы болсун, көп жашасын, бала чакасы менен аман болсун, тынч болсун, эмне тилесе тилегине жетсин, ой максатына жетсин. Алла ошолорго дагы күч кубат берсин, ден соолук берсин, өмүр узун болсун. Сиздерге дагы узун өмүр каалайм. Мен эки дүйнө ыраазымын сиздерге, рахмат. Ушунча канча ушу алыс Каракөлдөн келип, ушул жерге ушинтип мага лечениямды көтөрүп атасыз. Рахмат, көп жаша, 100гө чык, эч качан оорубай, эки дүйнө кең болбо, бактылуу болуп жаша, бала чакаң аман бол. Көп адамдарга ушинтип неме кылып атасыз, жардам берип, рахмат, Алла ыраазы болсун, ден соолук каалайм мээриңиздерге. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Эже, анан азыр, Кудай буюрса, кандай кичине результат бар да, кичине жылыш бар да? Ооба, мурункудан караганда ушунусу да шүгүр, бирок шишик бар, бирок азыраак секинден секинден кетип калат, үмүт кылып атам, бирок. Азыр уйкуңуз кандай, уйкуңуз жакшы эле болуп калдыбы? Уйкум жакшы, бирок эме болуп жатканда ушу кичине үйдө жатат экен, мындай айтып калышат: «Апа, артроз болот экенсиз, жатат экенсиз», — дешип. Кыр менен жата албайм, атышат, кийинче капец. Эми дагы бир үч жолу лечение алсам, ошо менен бүтөт го, 6 ай. 6 ай лечение. Эми азыр ошондо буңуз үчүнчү курс, а, үчүнчү курс лечение? Үчүнчү калды. Ошо 6 айда бир аласың деп коюшкан да врачтар, бирок мурункудан кичине түзүк, ушунусуна шүгүр. Эми шишик бар, эми айла жок, молодец, Кудайым берген менен экен. Эми Кудай буюрса, мынакей боорукер бир туугандар бар, эже, мынакей ушулар өзүнүн себебин кылышып, мынакей жардам келип атат. Эже, ушуларга сиз дагы кайрылып, дагы бир жардам сурап кетсеңиз. Мынакей, Кудай буюрса, эжебиз үчүнчү курс лечениясын алат, буюрса, анан дагы төртүнчү курс лечение, бешинчи, алтынчы курс лечениясы бар. Ошого да, иншаллах, келиңиздер, көптү көрсө көл болот дейт. Эжеге жардам берели мүмкүн болушунча. Эже, сиз дагы кайрылып кетсеңиз. Ооба, ошо сиздерден суранам, мага да ошо жардам кылсаңыздар, дагы бир колуңуздардан бешинчи кичине жардам кылып койсоңуздар. Алган пенсиям эчтеке жетпейт. Рахмат, ушу неме кылып атасыздар, көтөрүп атасыздар менин лечениямды. Сиздер көтөрбөгөндө мага ким берет эле? Эч ким бербейт болчу, туугандарым да бербейт эле. Ошо сиздерге суранам, дагы бир неме кылып койсоңуздар, аябай жакшы болот эле. Анан жашай турган условиябыз жок, ушу бир жерден бир жерге бир комната болсо деп бияктан суранып атам. Эми сизден жардам кылса, бир комната Каракөлдөн. Рахмат.